Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу замандаштар, КТРК спорт телеканалында адатка айланып калгандай, кайрадан ар бир күнү сиздер менен Арена телеберүүсү өз эфирлерин баштайт. Ал эми бүгүн болсо сиздер менен жума күнкү чыгарылышын баштайбыз. Бүгүн дагы өзгөчө конокторубуз куттуу студиябыздан орун алып, бүгүнкү алдыда боло турган маекеде камдан турушканчага, андыктан сиздерди мына ушул конокторубуздар менен таанышабыз. Бүгүн болсо бүгүнкү студияда кунфу федерациясынын өкүлдөрү жана ошондой эле спортчулар келип отурушат, анда четтен таанышалы. Бүгүнкү коногубуз Дмитрушенко Юрий Владимирович, ушул Кыргыз Республикасынын кунфу федерациясынын президенти. Саламатсызбы. Андан соң Адилет Дүшүналиев, Бишкек шаарынын чемпиону, дал ушул кунфу боюнча. Мына сырткары машыктыруучу, кунфу боюнча Кыргыз Республикасынын спорттун чебери, дүйнө чемпионатынын коло медалынын ээси Өсөров Данияр. Жана ошондой эле кийинки коногубуз бул машыктыруучу, кунфу боюнча Кыргыз Республикасынын спортунун чебери, дүйнө чемпионатынын күмүш медалынын ээси Жээналиев Амантур. Кош келипсиздер. Анда дагы бир жолу маанайыңыздар жакшы болсо керек. Анда түз эфирде сиздер менен бүгүн жакшы маек куруп берүүгө дагы биз дагы ынанып отурган чагыбыз. Андан Юрий Владимирович, алгачкы эле суроо сизден болсун. Азыркы учурда жаңылыктар кандай бар мына ушул спортто? Недавно у нас 25-26 марта проходил первый чемпионат города по кунг-фу. Приезжало, участвовало около 100 человек. Приезжали команды с Джалабата, две. Были команды с города Бишкек. И была приглашена команда с города Ош, но, к сожалению, не смогли приехать. Но в целом чемпионат прошел очень хорошо. Проходил два этапа. Первый день была у нас аттестация, а второй день, собственно, сам чемпионат. Ал эми мына ушул сөз башынан болсун, анан кунфунун тарыхы тууралуу айтып берсеңиз, кунфу качан Кыргызстанга келди мына ушул? Ну, вообще, кунфу – это древний вид боевого искусства. Наверное, как только возник человек, так и появилось кунг-фу, как пишут в китайских источниках по истории. А с появлением бронзы, металла, когда появилось оружие, в Китае этот вид боевого искусства больше уже начал распространяться, эффективнее становиться. Но свои периоды это можно назвать вот монастырь Шаолинь, когда пришел туда индийский патриарх Дамо в Шаолинь проповедовать буддизм или дзен-буддизм, как он называется. Этот был момент самый такой для Китая, когда начало сильно распространяться и развиваться кунг-фу. И после было затишье, так как была культурная революция, 50-е, 60-е годы, запретили заниматься этим видом. Вот. И где-то уже с появлением таких известного киноактера, как Брюс Ли, ну, все его мы знаем по боевикам, кстати, для кого-то он фанат были, хотели быть похожими на него, и через него узнавали, что такое кунг-фу. Кунг-фу стали китайцы задумываться, как дальше развивать кунг-фу, потому что оно стало превращаться в гимнастику. Ну и постепенно дошло до нашего времени. У нас федерация молодая, мы зарегистрированы как федерация кунг-фу в 2013 году. В том же году мы вступили в международную федерацию, которая находится в Пекине, где президентом является господин Фубяо. Он монах из Шаолиня, он калеограф, писатель, посланник ООН и является вице-президентом Китайской ассоциации ушу. Человек, который распространяет именно кунг-фу в Китае. У него по Китаю около 5 школ больших в Китае. В одной из них мы вот были. И мы занимаемся направлением кунг-фу ти-джи. Все думают, что кунг-фу это экзотический какой-то вид. Нет, это обычное реальное боевое искусство, где есть удары руками, ногами, броски, даже есть партер.
То есть мы развиваем кунг-фу как вид спорта. Есть свои правила. Бой проходит на ринге или допускается на лайтай или татами, как называется. 3 минуты, вернее 3 раунда. По, если дети по минуте раунд, если юниоры 1,5, взрослые 2 минуты. По итогам 3 раундов подводится итоговый результат, объявляется победитель. В партере есть болевые удушающие и разрешается 15 секунд. Но бой настолько быстр, скоротечен, что в бросок, вот в стойке, чтобы провести бросок, дается 5 секунд. Поэтому очень быстро нужно думать, действовать. Жақсы екен, андан сырткары мына бүгүн дагы конокторубуз бар. Сиздерге да суроо узатабыз. Ал эми кадырман замандаштар, сиздер болсо 65-66-39 номуруна бүгүнкү келген конокторубузга суроолорду узатсаңыздар болот. Кызыктырган бардык суроолорду түз эфирде биз кабыл алабыз. Андыктан суроолорду камдасаңыздар болот. Ал эми Данияр мырза, сизге суроом бар эле. Мына ушул өзүңүз тууралуу алгач айтып берсеңиз, мына ушул кайсы жердин кулуну болосуз, кайсы жерде төрөлүп өскөнсүз, анан бул спортко кантип келип калгансыз, жалпысынан тарыхы. Саламатсыздарбы. Менин атым Данияр Өсөров. Мен Жалал Абад облусуна караштуу Нокен районунда төрөлгөм. Мамлекеттик кызматкердин үйүндө 11 тууганбыз. Мен эң кичүүсүмүн. Бул спортко мен келип калганым жаш кезимен аябай спортко өзүм кызыкчумун. Анан бир тууган агам, агалар, эки агам бар. Өсөров Уланым, Калбатыров Алмаз. Экинчи агам өзгөчө, Калбатыров Алмаз аябай спорт менен жана кызыгып футбол ойночу. Анан аганы көрүп ийнесе өт демекчи, мен дагы ушул агамдын артынан көп нерсени көрүп, үйрөнүп, анан ушул багытка келдим. Анан спортко келип калганым бул өзүмдөгү бир кызыгуу, эң бир кызыгуу. Анан башында баштаганда Жалал Абад облусунда Нокен районунда карате боюнча ошол биздин мектепте мына ушул спорттун түрү бар болчу, ошол жерге барып бирок кыска мөөнөт эле катышканбыз. Андан кийин мына Бишкек шаарына келгенде Юрий Владимировичтин өзүнүн колуна келип мына ушул жерде келип такай машыгып калдык. Анткени Юрий Владимирович келип бул киши абдан өзүнүн көрөгөчтүгү менен, өзүнүн мындай чындыгы, спорттун чебери, анан адамдык сапаты менен мени тартты. Анткени биринчи келгенде эле залда мага келип кандай максатта келдиң, эмне максатың бар деген суроону узатты. Мен мындан мурун бир топ залдарга баргам, бирок тренер мындай өзгөчө келип ушундай сурогону менин жашоомдо биринчи жолу болду. Анан мен айттым, спорттун чебери болгум келет десем, болосуң, орусча айтканда ты сможешь депчи. Мына ушул мени бир аябай жакшы бир мага мотивация берди, мындайча айтканда. Мына ошондон тартып буюрса мына келатабыз. Иштеп мына ийгиликтерге жетишкенине түздөн түз мына бир туугандарым, агаларым, бир тууган ошол Гүлнур эжем, Гүлнур Сорова, Нурмухамед чездем аябай. Булардын салымы зор, анан тренерибиздин салымы эң жогору деп айтат элем да. Жакшы экен. Алдыда дагы мына ушул чемпионаттар, турнирлер, сиздердин жетишкендик тууралуу алдыда сөз кылабыз. Ага чейин бул жакта Амантур байке, Амантур мырза, сиз менен таанышалы. Кантип келип калдыңыз, өзүңүз кайдан болосуз, бул спортко чейин башка спорттор менен машыккансызбы? Жалпысынан ушул тууралуу айтсаңыз. Менин атым Амантур Чейналиев фамилиям. Алай районунан болом, Алай районунун Корул айылынан. Үй бүлөдө биз 9 бир тууганбыз, 7 кыз 2 уул, уулдун кичүүсүмүн. Анан мага чейинки менин агам Чейналиев Раджи, ал менден жашы бир тууулуу болгондуктан ал мени кичинекейинен эле ошо спорт чебересине сүйрөчү да. Ал өзү жаңы биринчи баштаганда ошо бокс менен баштаган. Анан бокс менен баштап, анан мен мектепте окуп айыл жеринде жүргөндө айылга барып калганда ар дайым кечинесе чыгып чуркап, анан өзүнчө жанагындай воздухка иштеп да, бой истерүү деп коебуз го, орусча ушундай отработкаларга көрүп кызыгып ичкеп алам да, эрте тренировка кыла берчүмүн. Анан ошол мезгилден баштап менин спортко болгон кызыгуум башталган да. Ошол эле учурда бизге жанагы неме кинолордон көрүп жүргөн, мисалы Брюс Ли, ошол эле учурда Ван Дам чыкты, аларды көрүп элестетчү, ушундай болот депчи, чындыгында спорт ушундай болуп турбайбы деп кызыкчу. Анан ошентип менин спортко кызыгуумун пайда болуусуна ошол түздөн түз менин бир тууган агам себепкер болгон. Ошентип мени спортту аз аздан баштадым. Анан биздин айылда жана дене тарбия сабагынан берген биздин Дүшөн деген агайыбыз бар болчу. Биздин Дүшөн агай мени ушул спортко дагы аябагындай жакшы бир советтерин берип баштаганда, ошол мезгилде мен ал мезгилде жанагы жеңил атлетика менен
Мэмэтим машыкчумун, анан ошол агайым машыктурчу, алдында мен райондон чоң-чоң элдерге жетип, волейболдон же чоң-чоң элдерге жетип жүрдүк. Анан өз атенем, менин атенем мамлекет кызматкери болгондуктан, атам ар дайым мен ушул келечекте бир ишти баштасаң аягына чык деп. Окууну бүткөнгө чейин ушундай түрткү берип жүрдү. Анан мен түздөн түз келип Бишкектен окуп калдым. Бишкектен жогорку билимдүү болдум, бир жерде окуп, анан окууну бүткөндө ошол келип окууга тапшырган мезгилде эле уже менде ушундай бир сезим пайда болчу да, ошо спортко барсам, тренировка кылсам деп, анан адам жашоодон өзүн таптым деп коет го. Ошондой сыяктуу мен дагы ар кайсы спортторго барып жүрдүм да башында. Анан мен бул Данияр досум болот. Данияр экөөбүз ошо көп бир университетте окудук. Жаңы ошо университетке келгенден баштап эле экөөбүздүн эмнегедир ойлорубуз туура чыгып калды. Анан Данияр, сен спорт менен машыгасыңбы деп сүйлөшөт, спорт менен сүйлөшөт. Анан ооба, мен жаңганда мен биринчи курска келгем да. Анан Данияр менден бир жыл эрте бүткөн. Анан Данияр айтып калды, да мен кунг-фу менен машыгам депчи. Тамашалап анан э сенин чын эле кунг-фу бар экенби, жана брюс ли машыккандай депчи. Ал мезгилде чындыгында спорт бүгүнкү деңгээлде, бүгүнкү күндөгүдөй деңгээлде өнүгө элек болчу да, 2006-2007 жылдары. Анан давай чогуу баралы, кайда барабыз деп, анан Данияр мени Юрий Владимировичке тренировкага эрсип келди. Биз экөөбүз ошол жерден чындыгында келгенде жанагы Даниярга берген суроону мага да берген да. Биз экөөбүз ошол жерден тренировканы баштадык. Чындыгында тренировкага келгенде адам же кыйынчылыкты жеңип ийгиликке жетемин деп тандап алат, же болсо кыйынчылык тандаса жарым жылдан кайтып кетет дегендей да. Биз ошол күндөн баштап мына бирге дем алып, бирге тренировка кылып, кросс берсек дагы чогуу кросс берип, кыйынчылыктарды, травма алган күндөр болду. Ушул спортко келип аябай кыйналдым деген күндөр болду да. Бирок адам жанагы кыйынчылыктан өткөн сайын, тепкичтерди өйдөлөгөн сайын ага чейинки болгон кыйынчылыктарды унутуп кетет экен да. Мына ошентип менин бир тууган эжелерим, жезделеримин да жардамы менен окууну бүттүк, ийгиликтүү. Ошол эле учурда биз Кыргыз Республикасынын чемпионаттарына катышып жүрдүк. Бир эле агайыбыздын колунда тренировка кылып жүрүп, биз ар түрдүү спортторго выступать этип жүрдүк да. Вот өзгөчөлүгү бизди бүгүнкү күндө бул спортко тартканым ошол себептен ошол болду да. Биз ошол эле учурда Кыргызстандан ар түрдүү чемпионаттарга катыштык, аябандай жакшы результаттарга жетиштик да. Анан кийин бул жерде бул спортко дагы бир эмнеге келип калдык? Анткени бүгүнкү күндө биз баарыбыз эле MMA көрөбүз да. Мына мисалы UFC көрөбүз, башканы көрөбүз. Ал эмес, бүгүнкү күндө UFC организацияларына бизге аябагандай кызыктырып атат да. Анан бул спортто өзгөчөлүгү биздин кунг-фу джи менен машыккан балдар бүгүнкү күндө любой спорт түрү менен чыгып ошол эле учурда выступать эте берсе болот. Мисалы беттештери чыгып чыга алат, ар түрдүүгө чыкса болот. Мисалы MMA выступать эте болот, боевой самбо, рукопашка, ушу санда да. Ошол учурда биздин кунг-фу джи жакшы жери мына ошондо. Анан биз жакшы жери бул жерде адам партерге түшкөн учурда урмай жок, жанагындай стойкада дегендей да. Анан бүгүнкү күндө деле биз көрүп атабыз, спорт өнүгүп атат да. Спорт өнүккөн сайын, барган сайын борьбага караганда стойкада зрелищный бой көрсөткөн спортсмендерге гонорар көп болуп атат. А бизде чындыгында көбүнчө зрелищный бой коет да, аябагандай убакыт кыска, кыска убакыт берет, бирок ошол эле учурда сен максималдуу энергияңды жумшашың керек. Мисалы бокско ошо 12 раунд, алда 3-4 раунддан урам деген нерсе жок да. Мисалы 5 минутадан 3 раунд же 5 минутадан 5 раунд урушпайсың, 1-чи раунд болуп атса 2-чи раундтан деген же. Бизде доля секунд адаштым, уже кетти. Бир очко кетти да. Вот кунг-фунун өзгөчөлүгү мына ошондо. Ошол себептен бул спортту тандап алганыбыз мына ошондо болду да. Ал эми ушул кунг-фу спортунан эмнени ала алдыңыз өзүңүзгө? Мындай балким кунг-фу, бул кунг-фуда бизде биздин тренерибиз Юрий Владимирович ар дайым тренировкадан кийин бизге олтуруп алып чакан семинар деп коесуз, чаканы да, атайын жашоого болгон көз караш, спорт менен машыгып жүргөндө көчөдө бирөөлөр турбу, адамгерчиликтүү болуу, адам жанагы өнүккөн сайын кичипейил болгон аракет кылгыла депчи. Потому что силер уже барган сайын профессиональный боец болдуңар, силердин бир ударыңар бир адамдын тагдырын чечип коюшу мүмкүн, көчөдө урушпагыла деген тарбиясы да. Бизди ушул кунг-фу бир эле учурда бизди боец кылбастан, ошол эле учурда бизди адам да кылды да, жакшы жолго тарбиялады бул кишинин салымы менен. Эгер антпесе биз деген айылда чоңойгон балдарбыз да, биздин каныбыз кызуу, кичине спорт менен машыкканда эле астыман чыкса мен урам, тебем деген түшүнүк бар да. Бизге ошол нерсеге жол бербей, мына биз Кудайга шүгүр биздин федерациябызга, тренерибиздин атына сөз келтирбей, бүгүнкү күндө көчөдө мушташкан жокпуз, бирөөлөргө личный проблема создавать эткен жокпуз дегендей да. Вот кунг-фунун өзгөчөлүгү мына ошондо. Жакшы экен, алдыда да бул тууралуу сүйлөшөбүз. Буюрса, Адилетке келели. Адилет, сен качан келдиң мына ушул жаш эле, мына ушул азыртан баштап мына азыркы өзүңдүн да биринчи кадамдарыңды да мына ушул спортто өзүңдү таш
баштап келесиң, анан алгачкы ийгиликтериң тууралуу, эмне себептен кунг-фуну тандап алдың? Здравствуйте, меня зовут Адилет, я учусь в 7 классе 26 школы. Кунг-фу занимаюсь со 2 класса. Вот уже как 5-й год пошел. Почему я выбрал именно кунг-фу? То есть меня с детских лет приучали к спорту, и когда-то нужно было пойти. Ну, когда я пошел на кунг-фу, я не думал, что буду заниматься так. Думал, что так для себя, для развития духа, для развития физических качеств. Но потом как-то дальше зашло, и вот теперь занимаюсь более профессионально. Кунг-фу – это такой вид спорта, который, то есть, можно применить на улице, в жизни он пригодится. Мы выступаем на разных соревнованиях, показываем неплохие результаты. Жакшы экен. Ал эми башка эмне үчүн башка спортту тандап алган жоксуң? Ошол эле баягы көп балдар кызыга турган эле ошол эле балким футбол бар, баскетбол же башка бир спорттун түрлөрү бар. Эмне үчүн сени ушул кызыктырды? Я выбрал именно кунг-фу, потому что это боевой вид спорта. Потому что, например, дети, которые выбирают футбол, такие командные игры, они, конечно, тоже помогают развивать физические качества, но в жизни они не так, да, нужны, как боевой вид спорта. То есть, вот. Жакшы экен. Ал эми кадырман замандаштар, биз болсо маегибиздин жүрүшүн улантабыз. 65 66 39 номерлоруна мына ушул кунг-фу спортуна кызыккан баардык көрүүчүлөрдү мына ушул суроо жиберсеңиздер болот. Андыктан биз суроолорду күтөлү түз эфирде. Жана Юрий Владимирович, сизге суроо болсун. Федерация бүгүнкү күндө кандай өнүгүп келе жатат? Этаптар кандай? Анан кандай иш-чараларды өткөрүп атат азыркы учурда? Ну, как уже вот говорили, что мы в 2014 году ездили в Пекин, пришлось готовиться, вот мы с 2013 зарегистрировались, и практически полтора года, и поехали. Мы поехали не на только сам чемпионат мира, но мы целый месяц тренировались в учебно-тренировочные сборы, проходили в пекинской шаолиньской школе кунг-фу. Это одна из лучших школ в Китае, входит в десятку лучших школ, где тренируются профессиональные спортсмены, преподают профессиональные тренера. И нам посчастливилось не только с китайскими спортсменами-тренерами потренироваться, потому что туда приезжали из других стран, с команды России мы встретились, там с командой Индии, с командой Казахстана. Вот. Конечно, очень хорошую подготовку прошли, посмотрели, как работают китайцы, стали намного увереннее, потому что мы работаем не хуже. Где-то есть и свои плюсы, ну и, конечно, минусы. Вот у китайцев, кстати, вот физическая подготовка у них слабже, чем у нас. И удары руками поставлены хуже. Но у них есть, конечно, своя специфическая техника. Это как вот захваты от ударов ног, в клинче, подсечки. Ихняя борьба. И они вот строго следуют своей традиции. Если мы можем привносить в свой вид из какого-то другого единоборства, ну, допустим, вот у нас популярна вольная борьба, и мы можем какой-то элемент, допустим, проход в ноги, он разрешается на соревнованиях, вот, можем привнести его, то китайцы строго следуют своим правилам, они уже туда ничего не преподносит. Ал эми Кыргызстанда ушул кунг-фу спорту аябай жаш спорт да, анан кандай өнүгүү жолдору бар азыркы учурда? Бишкекте эле иши дагы, мындан сырткары дагы ушул башка облустарда дегендей. Ну, у нас вот в 2017 году, в этом году, в июле должен состояться чемпионат мира по кунг-фу. Будет он проходить в США. В Международной федерации 60 стран мира, и поэтому вот Кыргызстан мы официально представляем кунг-фу. Если, дай бог, найдем средства, финансирование, то обязательно поедем. А так вот на местном уровне у нас в ноябре планируется чемпионат Кыргызстана, где будут участвовать
области со всего Кыргызстана. Даже хотим пригласить не только, чтобы участвовали члены федерации, именно занимающиеся кунг-фу, но и другие виды спорта, которые близко подходят к нам, по нашим правилам. Тяшкен. Алеми, кадрма замандаштар, биз болсо азыркы уактыбызды кичинекей кыска роликке көңүлүңүздөрдү бурабыз. Мына ушул кунг-фу боюнча кыска таанытуу ролиги. Андан соң биз өзүбүздүн майыбызды улантабыз.
Сүйүктүү телегөрүүчүлөр, биз болсо Маегибизди улантабыз, эфирде Арена телеберүүсү. Ал эми мына ушул Маегибизди улай, ушу Данияр мырза айтсаңыз, кунфуда эрежелер кандай? Кандай эрежелер колдонулат негизинен? Жалпысынан алганда. Кунфу тиджи негизи жалпысынан алганда бул ушул сайда спортундай дагы да профессионалдыгы көрсөтүлүп чыгарганда, мындайча айтканда эгерде ушул сайда помост өтө турган болсо, кунфу тиджи бул жана боксерский рингде өтөт. Анан бунун эрежелери корпуска эки балл берет. Анан бут менен удардан. Ал эми кол менен удар урганда бул башка корпуска кайсыл жерге тийбесин бул бир балл. Анан бросокторду да бир балл берет. Анан негизинен 3 раунд болот. Жаш балдарга 1 минутадан, ал эми 16 жаштан жогору 2 минутадан кошулат. Азыр болсо телефондук чалуу бар экен, кабыл алып коёлу. Анда саламатсызбы? Алло, да. Кутман, кечиңиз менен, атыңыз ким? Салам алейкум, Айбек зовут меня. Каяктан байланышка чыгып атасыз? Биз Бишкекке звонит. Мне такой вопрос был. А вот вы же там говорите о том, что кунг-фу, оно там философия, все дела, но потом вы говорите там о том, что занимается ММА, ребят, я вот знаю, ты вот ходишь на ВФ, там все дела. Вот философия кунг-фу не теряется из-за того, что там он превратился в бои без правил, а? Рахмат, сурот шунь толшке, ким джо перед? Я могу ответить. Да, действительно, в кунг-фу есть своя философия. Мы своих ребят готовим и воспитываем не только, естественно, физически, и чтобы побеждали только на соревнованиях. У них и психологическая подготовка, моральная подготовка хорошая, нравственная подготовка. Учим дисциплине. На Востоке, ну, особенно в кунг-фу, конечно, есть свой ритуал. Ну, они, наши спортсмены, это соблюдают. Поэтому мы воспринимаем вот ММА как просто вид спорта. Вот, поэтому наши спортсмены никаким образом на выступление на этих соревнованиях не влияет никак. Сиздин сурооңузга мен кошумчалай кетейин. Кунг-фу, мисалы, бул эски болуп кетти да, мисалы, кунг-фуну да. Кунг-фу, мисалы, эки түргө бөлүнөт. Жана гимнастический жагына бөлүнөт, анан чисто боевой түрүнө бөлүнөт да. Анан мисалы биз эгерде дайыма кунг-фуну эски жанагыл гимнастика жагын карай бере турган болсок, анда спорт бир топ артта калып кеткен да, чындыгында. Анткени бүгүнкү күндө чындыгында спорт аябагындай астына көздөй өнүктүү. Мисалы бүгүнкү күндө биздин балдар эмне себептен бүгүнкү күндө ар түрдүү спорттурга катышып атат? Потому что элдердин кызыгуусу мына ошол тарапта болуп атат да. Ошондуктан кунг-фуну да калып кетпесин үчүн кунг-фунун жаңы боевой түрлөрүн ойлоп чыгышкан да. Бул жаңы түрү да, более профессионалдуу түрдө чыгарылган да. Ошондой деп жооп берсек болот. Эски түрү менен азыркы түрүнүн айырмасы кандай? Кандай өзгөчөлүктөр бар? Мисалы, кунг-фуну көпчүлүгүбүз биз телевизордон көрүп жүрөбүз, башка кинолордон көрүп жүрөбүз. Ал жерде көбүнчөсү жанагындай показуха деп коебуз да, мындай жөн гана шоу катарында көрсөтүлүп келет да. А чындыгында кунг-фу деген бул боевой вид спорт да, мындай колдонулганда чыныгы мындайча айтканда мушташ, жекме жек мушташ да, ушундай деп түшүнсөк болот. Анан биз дайыма баягы эски дегенибиз бул ошол көбүнчөсү жана ал гимнастика түрүн көп көрсөтүп келгендиктен адамдардын аны сезими ошол нерсе сиңип калган да. Кунг-фу десе сразу Джеки Чанды, жетилини, Брюсилини элестетишет албетте. Да, туура кол менен иштейт, бут менен иштейт, бирок андай эмес да. Кунг-фу боевой түрү, мына ушундай чыныгы жекме жек мушташуу мындайча айткандачы. Анан философиясы боюнча албетте биз кунг-фу менен машыктырганда эч качан адамдар көчөгө чыгып мушташкылай деп айтпайбыз да. Бүгүнкү күндө спорт өнүгүп атат. Спортко каалаган адам бул спорт катарына кабыл алып, жана футбол, хоккей, дагы башка оюн сыяктуу эле кабыл алып, биз рингке чыгарганга укугу бар. Бардык эле спорттун түрлөрүнө чыгарганга укугу бар. Ал эми сиз дагы бир эки мындай мисал катары айтып кеттиңиз, эки түргө бөлүнөт деген сыяктуу. Анан кунг-фуда канча мындай ичинен дагы түрлөрү да барбы? Кандай бөлүнүп бөлүнөт? Кыргызстанда кайсынысы өнүгүп келет? Кытайда дагы канча түрлөрү бар деген сыяктуу? Чындыгында кунг-фунун түрлөрү бар. Да, бүгүнкү күндө мен жаңы эле айттым, ошо гимнастика түрү бар, анан кийин чында боевой түрү бар да. Негизи ушул эки түрү бар. Эки эле түрү бар. Эки эле түрү бар негизгисичи. Мисалы, гимнастика түрүндө, мисалы, кандайдыр бир жерлерде, мисалы, көрсөтүү түрүндө, ал жерде биз чыгып туруп, мисалы, бирөөнү көтөрүп жана байлыбай тартып көрсөтө албайсың.
Андай жерлерде жана таяк менен, да, кылычтар менен, же болсо жаңыраки Брюс Ли ойногон инчак менен, да, көрсөтсөң элге көргөнгө мындай жакшы красивый көрүнөт да. Кызык турак да. Да, кызык турак көрүнөт. Анан салам деле алып келсек, мындай. Бул көчөдө же болбосо дагы башка жерде өзүн өзү коргоо катарында экинчи түрү болуп кетет да. Жакшы экен. Мисалы дагы ушул эрежелерине дагы бир аз сөз кылсак, дзюдо спортун алсак, өзүнө тиешелүү баягы эрежелери бар дегенде, өзүнө тиешелүү баягы атайын бир нюанстары бар да. Ошол эле каратеде өзүнчө башка, ошол эле бокстун өзүнчө эрежелери бар. Ал эми ошондо кунфуда кандай өзүнө тиешелүү? Кунфуда өзүнүн эле гана. Да. Өзүнө тиешелүү эрежеси жакшы жери мына бүгүнкү күндө айтып аткандай биз профессионалдуу түрдө депчи жана боксерский рингде өтүп атпайбы. Мисалы, взрослыйлар уже финалга жеткенде эч кандай экипировкасы жок чыгат. Боксный перчатки, бандаж, капа. Болду, башка эчтеке жок. Өзүнүн дзюдо мисалы ар биринин өзүнүн өзгөчөлүгү болгондой, кунфунун өзгөчөлүгү партер положенияга түшкөн мезгилден баштап удар урбайт. Бут менен дагы, кол менен дагы, баш менен дагы сүзбөйт. Жөн гана болевой удушка иштегенге гана болот 15 секунд аралыгында. Эгер эч кандай действие жок болсо аны тургузуп коет. Вот өзгөчөлүгү мажо. Бразилиянын джиу-джитсу спортуна окшош. Да, да. Спорт өнүгүп кеткендиктен ушундай ар кайсы спорттон бул жерге кошулган. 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 Туура. Жакшы экен. Ал эми Данияр мырза айтсаңыз, мына ушул өзүңүздүн жеңиштериңиз тууралуу, ийгилигиңиз тууралуу, анан алгачкы ирет баягы эл аралык аренада кайсыл чемпионатка бардыңыз эле, кандай жеңиштер менен кайттыңыз, мына өзүңүздүн ийгиликтер тууралуу. Мына спорт менен машыгып баштагандан баштап бир топ жеңиштерге ээ болдум. Бирок анын эң бир мен үчүн бир маанилүү болгону бул дүйнөлүк чемпионатта мына 2014 жылы Пекин шаарында болуп өттү. Бул 2014 жылы июль айында болду, 26 июлдан 29 июлга чейин. Мен бул даталарды аябай өзгөчө эстеп калдым. Албетте жеңишке чейинки жол аябай кыйын, бирок ошол кыйынчылыкты жеңе билиш керек. Андан кийин жеңишке жеткенден кийин ал кыйынчылыктар бат эле унутулат. Анан мен үчүн эң бир маанилүү болгону бул жана кыргыз элибизди мына ушул дүйнөлүк аренада кыргыз элибиздин атынан чыгып кетип атканда мына ушундай бир толкундануу сезимдери аябай болот экен. Мына ошол учурда чыгып жеңишке ээ болгондон кийин ушунчалык сүйүнүп, толкунданып, анан дагы да болгон спортко болгон кызыгуу, дагы да болгон жана мындан ары машыкканга, мындан ары кыргыз элибиздин желегин желбереткенге ушундай кызыгуу артат экен. Албетте жеңиштер буюрса дагы болот, буюрса дагы катышабыз деген ойлорубуз бар. Мына ушундай. Жакшы экен. Ал эми Адилеттен сурайын деп атам, ушу айтсаң өзүң дагы алдыдагы кандай пландарың бар? Ушул спортту дагы акырына чейин жакшы деңгээлде машыгып, анан алдыда пландарың тууралуу айтсаң ошондо. Ну как уже сказали, недавно прошел чемпионат города, где я занял первое место. Про планы. В ноябре состоится чемпионат республики, как про него уже рассказали, что хотят пригласить детей из других видов спорта. Там я планирую тоже принять участие. К сожалению, на сборы в Пекине я не попал в 2014 году, но будем стараться, чтобы поехать на чемпионат мира вот в этом году в Америку. Буюрса. Ийгилик каалайбыз анда сөзсүз түрдө. Юрий Владимирович, айтсаңыз, жеке эле Кыргызстанда бул жаш спорт катары да айттык, анан биздин коңшулаш өлкөлөрдө кандай өнүгүп атат? Ошол эле Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанда. Ну, в Казахстане широко развивается. Там существует ассоциация кунг-фу Казахстана. Вот. Даже они приглашали уже бойцов с Китая, с России. Вот у нас, кстати, это все еще впереди. Мы тоже планируем, если все будет проходить и развиваться, как мы думаем, планируем, мы тоже вот постараемся привести сюда очень хороших бойцов с России и с Китая, чтобы вот посмотрели их уровень, как они работают. В Узбекистане у них в основном, у нас, как говорилось, два направления. Есть направление УИ, это комплексы, и направление ТИДЖИ, это поединок. В Кыргызстане мы в основном специализируемся на ТИДЖИ, на поединках. А в Узбекистане в основном они изучают направление УИ, это комплексы. Также участвуют, принимают соревнования на чемпионатах. Вот, ну,
Еще вот мы встречались на чемпионате мира с командой с Азербайджана, с Армении. Очень хорошие ребята тоже там. Также вот у них развивается это хорошо вид спорта. Мы входим в единую спортивную классификацию Кыргызской Республики. Вот у нас есть разрядная своя система. Внутри федерации есть поясная система. Но пока еще не признаны как вид спорта, не аккредитованы. А вот Украина уже их признали. Они там уже, их государство спонсирует. Алеми, мына ушул дүйнө чемпионатыда Америкада болот деп айттыңыз. Анан Кыргызстандын атынан спортчулар барышабы? Кимдер барат эгер барса? Ну, мы всегда готовимся, потому что предложений поступает очень много. И чемпионаты Европы, и чемпионаты мира, и такие смежные, ну, невысокого уровня чемпионаты, которые проходят, допустим, в том же Казахстане, Узбекистане. Все зависит от финансирования. Если бы у нас была возможность, то бы ездили, естественно, везде. У нас очень хорошие спортсмены есть, перспективные, которые могут достойно защищать честь Кыргызстана в других странах. Ал эми мамлекет тарабынан же болбосо атайын бир жактар тараптан кунфуга жардам берүүлөр барбы, колдоолор? Ну, у нас в основном поддержка оказывается со стороны родителей. Да, родители заинтересованы, вот они участвуют, спонсируют, кто как может, вот. А со стороны государства пока нет. Буюрса алдыда да ийгиликтерди каалайбыз ал жагынан. Ал эми спасибо. Амантур, сизге суроо берим келет. Сиздин эл аралык деңгээлдеги мына ушул жетишкендиктериңиз тууралуу, анан мына ушул чемпионатка да барып келдиңиз дүйнө биринчилигине 2014-жылы. Анан ал жакта негизги атаандаштар тууралуу, анан сөз түрдө Кытайды айтпай эле коюп алайым, алар лидер катары белгилүү. Анан мындан сырткары кайсыл өлкөлөрдө мына ушул спорт жакшы өнүккөн? Туура биз 2014-жылы Кытайда ошол Шаолинский школада сбордо болдук. Биз эле ал жерге ошо барганда действительно Кытайдын өзү да аябагандай өнүгүп тур бул спорт. Анткени аларда бул бизде улуттук спорт катарына карагандыктан аларда бул кунфуну улуттук спорт катарына карайт экен да. Чындыгында ал жерде аябагандай миңдеген балдар бар экен. Тренировка кылган биз ошол жерде күнүнө 3 малдан эрте менен түштө кечинеси ошол жерде сбордо тренировкада болдук баарыбыз чогу. Анан ал жерде мына бүгүнкү күндө өнүккөн өлкөлөрдө да мисалы Россияда аябай жакшы өнүгүп тур бул спорт. Ошол Азербайжан, Армения, да, Индия бүгүнкү күндө аябагандай жакшы өнүгүп атат. Ошондой эле биз колдон келишинче Кудай буюрса аракет кылып атабыз. Анан мен өзүм 70 килограммга чейинки салмактабыз деп айтып эдим ал жерде. Барганда сбордо чындыгында кыйын болду. Тамак ашына көнүп кетишибиз бир аз башында. Климатка да, климатка деген биздикиндей күн жок ал жерде да, Пекиндин өзүндө болдук. Анан чындыгында мен сбордо кыйынчылыктар болду. Жана айтып коткой, тренировкада кыйын болсо бойдо жеңил болот депчи. Анан биз менин биринчи беттештерим ошол Азербайжан болду. Аны мен очко менен уттум. Экинчи Арменияны срочно бүтүрдүм. Анан Китай эсминен уруштум, Китайды да срочно бүтүрдүм. Анан мен же финалга келдик. Финалга уже мен Дагестан эсмин келип калдым да, Россиянын спортчусу менен. Ал жерде ошо биринчи раунд мен өзү пачкам утуп бараткам. Үстөмдүк анан экинчи раундда проход ноги кире коюп, кандай ошибка кетирем билбейм, удушка түшүп калдым, уже выход болбой калды, анан тапташка туура келип калды да. Мен ошентип чемпионатты эмнеде жеңилип калдым, бирок менин ошол эле учурда мага дос болдорум бар. Бүгүнкү күндө мага аябагандай чоң жардам беришет. Инилерим бар, агаларым бар дегендей да. Мисалы Түгөл агам, Эралы, ошол эле менин досторум, лига командасында мен да ал жерге барып өзүмдүн опыттарыма бөлүшөм. Алар биз менен чогуу опыттарын бөлүшөт дегендей биз то есть бирге чогуу дайыма биргебиз. Ошолордун да аябагандай чоң жардамы тийди биздин чемпионат мирге даярданганыбызга да. Эгерде бизге башка спорттун түрүндө машыккан балдар жардам бербесе биздин дагы жогорку деңгээлге жетишибизге бир аз кыйыныраак болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан баарына ошол 2014-жылы мага көмөк көрсөткөн бир туугандарыма, тренериме, досторума, ошол эле команда лигага, жалпы мени ошол мезгилде колдоп турган досторума аябагандай рахмат айтам. Анткени мамлекеттин туусун өзү үч эле мезгилде көтөрүлөт да. Башчыбыз барганда
Биз мо өлкөгө анан маданият кызматкерлер, анан спортчулар барганда мамлекет тузу көтөрүлөт. Ошол жерде мен эмнеге сыймыктандым? Мен ошончо адамдардын арасынан ичинен мен мамлекеттин тусун канчалаган башка өлкөнүн арасында, башка канчалаган адамдардын арасында, улуттардын арасында мамлекеттин тусун көтөрүндө ошол мезгилде экинчи орунду алганыма өкүнбөдүм. Албетте биринчи утулуп калганда өкүнүч болду, бирок мамлекетибиздин тусу көтөрүлгөнүнө ушундай көзүмө жаш келди. Жана айтып коет го, жеңиштин даамын жеңишке, ошол ийгилике жеткен гана адам сезет да, аны сөз менен айтып бере албайсың да. Ошондуктан спортчуларга жаңыдан өнүк аракет кылып келген спортчуларга совет катары дагы айтам, что эгерде жеңиштин даамын таткыңар келсе, анда жеңиле. Рахмат. Кадырман замандаштар, мына убактыбыз да аз гана калган экен, ошол себептен суроолорду узатсаңыздар болот. Түз эфирдин номерлери 65 66 39. Ал эми кийинки суроо болсо, Данияр мырза, сизге болсун. Мына ушул эл аралык турнирлерге болобу, же болбосо мына ушул алдыда өтө турган чемпионаттар болобу, кыскасы кунг-фу менен машыккан баягы спортчулар кандай машыгуу процессине өтүшөт, кандай даярданышат, сиздер кандай даярдандыңыздар мына ушуга? Процесс кандай болду? Процесс кандай болот, э? Мына мисалы баардык эле спорттор негизи эле окшош, адамдын организми бирдей дегендей. Физикалык жактан негизи спортто мына 5 качество бар. Мына ошол ошолорду мен орусча айта кетейин. Ловкость, быстрота, выносливость, гибкость, сила деген. Мына ошоларды биз өзгөчө мына биздин тренерибиз илимий жактан бул жерде аябай жакшы, аябай мындай сабаттуу десек болот да. Негизи бул спортто мен жакшы. Азыр сөзүңүзгө аралжы, бир телефон чалга алып коелу уланталгандан соң. Алло, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен. Атыңыз ким? Менин атым Айгүл. Жакшы, келиңиз, сурооңузду кимге бериңиз? Менде мондай суроо бар эле. Сиздердин федерация берүү үчүн балдарды кайсыл жака кайрылса болот? Дагы сурооңуз барбы? Жок, ийгилик. Рахмат сөз түрдө. Суроо түшүнүктүү болуш керек, э? Келиңиз. Можно еще раз вопрос? У нас есть секция в 26-й гимназии, это низ 4-го микрорайона по улице Кайбагарова. Есть секция в 3-й школе, это в 5-м микрорайоне, это что вот в городе. Здесь в Бишкеке. Дал ушул даректерге келип, мына өзүңүздүн балдарыңыздарды мына ушул спорттун түрүнө берсеңиздер болот. Ал эми жогоруда сиз жооп берип атыңыз эле, келиңиз. Мына чемпионаттарга даярданганда бул биринчиден ошол илимий жактан көз карашты аябай күчөтүш керек. Анткени эмне үчүн өнүккөн өлкөлөрдө спорт өнүккөн? Өнүккөн өлкөлөр илимди аябай колдойт экен да. Бул жерде абдан мындай маанилүү жумуш жасалат, бул адамдын организми менен иштейт да. Анан мен ушул жерде жакшы билгеним, ушул өзүмдүн ушул спорт чөйрөсүндө жүрүп, адамдар тренер айткандай, чемпионами становятся не сильные дейт да, становятся умные спортсмены депчи. Бул жерде мына ушундай подход керек. Анан албетте тренировкалар бир топ бөлүккө бөлүнөт, мен жогоруда айткандай. Мына ушул ар бир качествону өзүнчө өнүктүргөнү, бир өзүнчө тренировкалар, ошого багытталган тренировкалар уюштурулсу зарыл. Анан ошол кандайдыр улуттуу мелдешке багытталган тренировкалар уюштурулат дагы. Мелдешке чейин мына өзүбүз билгендей бир ай жанагы окутуу сборлор болот. Биз ошол чемпионат, дүйнөлүк чемпионатка Кытайда, Пекинде бир ай, ошол Амантур айтып кеткендей, Шаолинская школа ушу деп Пекиндеги ошол жерде бир ай сбор өткөнгө мүмкүнчүлүк алдык. Бул да болсо биздин тренерибиздин өзүнүн жанагы дипломатиялык жактан өзүнүн мындай сабаттуулугунун негизинде башка эл аралык жанагы тренерлер менен, федерациянын президенттер менен телефон аркылуу сүйлөшүп, мына ошолорго жетишкендиги. Анан эми эгерде даярдыкты көрө турган болсо, бул аябай эле жанагы денеңи кыйнап, күндө эле машыга өрүнүн да кажети жок экен. Анткени организмге, мен өзүм мына физкультурный академияны бүттүм. Бул жерде биздин өзүбүздүн физкультурный академияда аябай күчтүү, жакшы агайлар бар. Мына ал агайларыбыз айтып атат, спортсмендин организми дейт, бул жөнөкөй адамдын организмине гана айырмаланат дейт. Бүгүнкү күндө биздин көптөгөн спортчулар, аябай жанагы балдар өзүнүн кызыгуусунун натыйжасында өзүнүн денесине аябай жанагындай кыйнап коет денесин, тренировканы туура эмес кылып ууруга калып кабылып калышы мүмкүн. Ошол эле учурда жана башында айткандай, тренировка кылган адам менен тренировка кылбаган адамдын организми эки бөлөк. Анан биз тренировка кылган мисалы спортсмендер, алар жөнөкөй адамга карап окшош тамактанбаш керек. Алар эки эсе көп тамактаныш керек. Анткени аларда орусча айтканда энергия трат аябай көп.
Ошол эле учурда туура тамактаныш керек. Туура тамактаныш керек. Ошол учурда өздөрү витаминдерди колдонуш керек. Бул бунун баары илим. Мына ушул тармакта бизде биздин тренерибиз мына ушуларды окутуп, мына ушул жөнүндө көп билип калдык деген ойду айткым келет да. Жакшы экен. Ал эми менин колумда дагы мына ушул дипломдор турат дүйнө чемпионатында. Мына ушул тууралуу айтып берсеңиздер. Келиңиз, Юрий Викторович. Владимирович. Владимирович, извиняюсь. Ну, этот диплом с чемпионата мира 2014 года, когда мы ездили в Пекин, у нас участвовало трое взрослых спортсменов. Это Усоров Данияр, Жан-Алиф Амантур, присутствующий здесь, вот, которые участвовали. Данияр занял третье место, он бронзовый призер чемпионата мира. Амантур занял второе место, серебряный призер чемпионата мира. Это для нас было первый раз и неплохой результат, потому что были очень сильные команды. Приходилось бороться и с китайцами, и с россиянами. Китайцы и россияне, они занимают ведущее место вот, в мировом рейтинге по кунг-фу. Ал эми бул жакта дагы мына ушул Бишкек шаарынын. Да, это у нас кто получал первые места на чемпионате города, проходившего 26 марта в городе Бишкек, получали вот такие кубки по кунг-фу. Там тоже вот есть медали, можно показать. У нас вот Адилет, у нас чемпион города. Вот такие вот медальки были. Это вот медали с чемпионата мира. Это серебряная медаль, бронзовая медаль. Это кубок с чемпионата мира, привезен из Пекина. Демек, мына бул жеңиштин баары азыркы учурдагы баягы спортчулардын биздин мына ушул кунг-фу спорттун өкүлдөрүнүн дагы азыркы учурдагы эң чоң бийик жетишкендиктери десек дагы болот экен. Анан дагы силерге буюрса дүйнө чемпионатында алтын медаль азырынча бизде жок. Мына буюрса силерге ийгилик каалайбыз. Ал эми Адилеттин өзүнөн угайындап атам. Өзүңдүн атаандаштарың тууралуу мына ушул чемпионатка алгачкы жолдо катышып атасың. Мына ушул сен дагы бир чоң титулдарың бири десең болот азыркы учурда. Дүйнө чемпионатына дагы бара элексиң, бирок учурдагы мына ушул титулуң тууралуу, ушул мөрөйүң тууралуу айтып берсең. То есть рассказать про мы участвовали эти соревнования чемпионат города я у меня было три боя. Первый бой мне прошел как-то полегче, полуфинал больше всего мне запомнился полуфинал, потому что там спортсмены были с Джалалабада, это у них там свежий воздух, более они физически сильнее, и второй полуфиналист, соперник с полуфинала, он мне запомнился больше. Первые два боя выиграл по очкам, финал я выиграл досрочно удушающим приемом. Это титул у меня не самый высший у нас, то есть у нас проходили соревнования по хапкидо, но это были республиканские соревнования, то есть там тоже занял первое место чемпионом республики, но, к сожалению, не по своему виду спорта, но на будущее надеюсь стать чемпионом и по своему виду спорта, чемпионом республики. Игорь Калаевич. Ал эми Юрий Владимирович, айтсаңыз, мына ушул кунг-фу спорту, мына ушул сөздүн аягыбызда спортуна келген спортчулардын жолу болсо, кызыккандардын саны кандай болуп атат азыр? Ну, в общем, по Кыргызстану около 500 спортсменов, где-то около 100 человек в Бишкеке и остальные вот в регионах. Жакшы экен. Ал эми кадырма замандаштар, мына ушуну менен дагы бизге бөлүнгөн убактыбыз дагы соңуна чыгып калган экен. Анан сөзсүз түрдө сиздерге мына ушул убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Анан сөзсүз түрдө келиңиздер, каалоо тилектериңиздер жана ошондой эле эркин сиздерге сөз берели. Келесиз, баштап беребиз бул жагын. Ушу жалпы кыргыз элине, кыргыз спортчуларына албетте талыкпас эмгек, ийгилик каалайт элем. Кыргыз элиме тынччылык. Эгерде биздин өлкөбүз бүгүнкү күндө өнүксө, албетте биздин спорт дагы өнүгөт деп ойлойм. Жалпы спорт менен машыккандардын баарына ошо чоң-чоң ээлтеди, талыкпас эмгек. Албетте эмгек болсо артында жеңиш болот.
Ошо жалпы бүгүнкү күндө менин үй бүлөмө, тууган уруктарыма, мени колдоп турган досторума, агайларыма баарына рахмат. Мен ушундай спортто түшүнүп, ушул спортту ар дайым колдоо көрсөткөндүгү үчүн. Жакшы экен. Келиңиз. Хочется, конечно, чтобы кунг-фу развивалось в Кыргызстане все больше и больше. Родители приводили своих детей к нам в секции. Вот. Хочется пожелать всем здоровья, как в спорте, меньше травм, больших результатов. И можно вот побольше информации узнать еще. У нас есть свой сайт, можно брать вот в Google «Федерация кунг-фу Кыргызской Республики». И есть канал на Ютубе, где можно посмотреть видео. Дашкин, рахмат, келиңиз. Мен да ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып тренерибизге ыраазычылык билдиргим келет. Ошол бир туугандарыма, агаларыма, досторубузга, туугандарга баардыгына ыраазычылык билдирип, ал эми жаш спортчуларга кунг-фу түрүн тандаганды сунуштайт элем. Анткени боевое искусствону тандаганда биринчи эле ой бул өзүн өзү коргоону үйрөнүүнү максат коет да. Эгерде спортто ал деген жана иштеп мындай сулуу, мындай көрсөтүлгөн менен көчөдө өзүн коргой албаса, мен ойлойм бул толукандуу болбой калат. Ошон үчүн мына кунг-фу спортунда, ушул санда спортунда негизи мына ушул абдан өйкөн көчөдө эффективдүү иштейт. Мына ушул эң биринчи орунда деп ойлойм да. Анан кыргыз элибиздин желеги, туусу ар дайым бийик болсун. Спортчуларыбызга ийгилик каалайм, талыкпас эмгек каалайм. Элибизде тынчтык болсун, тынчылык болсун, ар бир үй бүлөдө бакыт болсун. Рахмат. Ну, во-первых, хочу поблагодарить родителей, тренера, друзей за поддержку. По дальнейшим всем спортсменам самосовершенствия, саморазвиваться физически, морально. Всем желаю успехов. Рахмат баарыңыздарга. Анда эмесе спорттук жашоодо баарыңыздарга даңгыр жол каалайбыз. Ийгиликтер көп эле боло берсин. Ар дайым мына ушул кыргыздын асабасын бийик жогорулатып көтөрүп, ар дайым кыргыздын атын жогорулатып жүрө бериңиздер. Дагы бир жолу рахмат. Ал эми кадырма замандаштар, сиздер менен КТРК спорт телеканалында Арена телеберүүсү өз эфирлерин жыйынтыктайт. Бизге бөлүнгөн убакытта мына ушинтип соңуна чыгып отурган чагы. Ал эми сиздер менен мен Асылбек Бактыбеков болдум. Сак саламатта кайрадан спорттук саамалыктардан амандашканча.